Бүгін мына жогорку кеңеште мына жаңы баш мыйзамдын жаңы редакциясы татуу талкууланып атат. Мына көрүп атабыз, бир ашып кетсе 10дон ашык деп атат. Катуу өздөрүнүн сын пикирлерин айтып, калгандары унчукпай турат. Анан биринчи сизге бере турган суроо 80 депутат автор эмес. Биринин да фамилиясы жок деп атпайбы? Жанагы 10 чакты депутат. Сиз өзүңүздү ушул конституцияга автормун деп эсептейсизби? Мен күздө сунуш болгондо конституцияны окуп алган, көрбөгөндүктөн мен кол коюп колдогон эмесмин. Мага кийин бизге жогорку кеңешке конституциялык совещание карап келгенден кийин жогорку кеңештин сайтына чыкканда бизге таркатылды официально. Мен окуп көрдүм. Негизинен элдин пикирин алганда бул мыйзам şu жаңы конституциянын сунушталган көпчүлүк бөлүгү мен туура деп эсептедим. Себеби баягы эл 82% президенттик башкаруу болсун дегенден кийин биз баягы аралаш болбостон баягы так бир адам жооп бере турган жагына кеткенге байланыштуу мен 1 март күнү мен да кол коюп бердим да мурда күнүчү. Ушул бүгүн кабыл алып аткан конституциянын проектине. Себеби мага бир өзгөчө жаккан жери 44-статья бар. Бұл 44-статья 2023 жылдың 1 январынан күчүнө кирет деп жазыптыр. Бұл баягы биз социалдык мамлекет деп көп жылда бери айтып жүргөн бир маселени козгоп кетиптир. Бул жерде баягы минималдык корзинаны толтуруу бүгүнкү күндө 4800 сом болуш керек, жаңылбасам. 5000 сом тегерегенде да эң аз пенсия ошондон кем болбош керек. Пенсия, пособие деп жазылды да конституцияда. Мындан кийин жанагы 20 жыл, 30 жыл иштеген мугалимдер же болбосо бүгүн 950 миң сом менен пенсияга чыккандар болбойт да. Эң азы ошол 5000 тегереги менен чыгат. Бирок ал мезгилге чейин 2 жылда да корзинаны толтуруу эмеси өссө баасы 6000 сом болсо 6000 сомдон кеми менен эч ким пенсияга чыкпайт да. Пособие да албайт. Сөзүңүз каралды, биз жанагы ушул баш мыйзам процедурасын, мыйзамдын кабыл алышынын процедурасын сүйлөшүп атпайбыз, ошону тактап кетсеңиз. Демек сиз ушул бүгүнкү жаңы баш мыйзамдын авторлорунун бириминде эсептейм. Анан мына 1 мартка чейинки жаңы тизме деп айтып атпайбы, 1 март кол коюлду. Анан бул жерде чоң бир ноо жаралып атат да, бандиттерди айтканда. Мына 1 март күнү ушул сиздин кесиптешиңиз Алмаз каза болуп калды. Кубанычбек Жумалиев камакта жатат. Дагы ушундай себептер менен бир 3-4 депутат жок да. Алардын да фамилиясы кирип калыптыр да. Бул жагы кандай болот? Мен кимдин фамилиясы бар жок экенин билбейм. Бирок эми ар бир депутаттын өзүнүн эрки. Алар анга чейин кол коюп бериши мүмкүн да. Же түрмөдө жатып кол коюп берди, мен аны билбейм да. Тизмесин чыгарбай атат. Мен оюмча кээ бирлери мындай жалакайланып ачык айта албай атат да. Мен ушу конституцияны колдодум депчи, жана ортодо ойноп атышат. Биринчи, экинчиси азыркы мына азыр ушул конституцияны коргогон мына 2-3 депутат дагы мындай өтө жакшы даярданбаптыр. Менин да ичим чыкпады да. Бай ичинде бар нерселерин да айтып бере албады да. Коомчулукка мындай тескери пикирди түзүп койду. Анга караганда ошо 10 чакты депутат, сиз айткандай 20 чакты депутат кайра чыгып сүйлөп, баягы бир башка нерсени көрсөткөндөй болуп калды да. Биз мындай даяр адамды койсо болмок экен да, мына төрагачы. Ошону жакшы окуган, даярданган, анан бул айтып бериштин өзү да маанилүү да. Айтып беришти дагы мындай үйрөнүш керек, билиш керек да. 80 депутат көпчүлүк да. Ошол жана көпчүлүк ушул конституцияны колдоп атат да, колдоп атасыздар. Бирок ошолордун көбү мен автормун, ушуга катышкам деп айта албай атпайбы? Себеби же окуган эмес, же жакшы билбейт да. Сиз деле жазышкан жоксуз. Мен жазышкан жоксуз, бирок мен кандайча автор болот? Мен окуп чыккандан кийин сиз ушуну сунуш кылганга макулсузбу, элге алып чыкканга деле мен макулмун дедим. Мен өзүмдүн 3-4 аргументим бар, колдогон. Анан бир жери мага жакпады, бирок мындай ойлошубуз керек да. Дүйнөдө конституцияны элдин баары жазып, элдин баарынын сунушу кирбейт. Бул ушундай болот. Мисалы, кээ бир өлкөлөрдүн конституциясы 10-15 барак эле болот. Биздики 116 статьядан туруптур. Бирок ал жерде парламенттин укугу, милдети президенттики анан өкмөттүкү. Ушул жерде эле ар дайым талаш тартыш болот да. Эми азыр биз баарын президентке берип атабыз.
Коомчулук туура эмес түшүнүп калат да, ошону бир дагы тастыктап коелучу. Эми окуп чыккан башка, анан ойлонуп, жазып, изилдеп чыккан башка да. Окуп чыккан киши автор боло албайт деген сөз бар да. Эми ал сиздин оюңуз да. Сиз кантип окуп чыкпасаңыз, окуп эле чыгып анан жазбасаңыз кантип автор болосуз? Эми мындайда дүйнөдө түшүнөм, бирок окурмандарга, көрөрмандарга айтып коюңуз. Эми дүйнөдө конституциянын проектин бардык адам жазбайт. 80 депутат эч качан мыйзам жазбайт. Бирөө же үчөө же экөө жазышат, акылдашып туруп, анан калган ушул идеяны мен колдойм деп, баягы кошумча автор болуп чыгат да. Соавтор болуп чыгат. Ошондуктан бул жерде да конституцияны менин оюмча депутаттар да эле жазган эмес, мурунку биринчи сунуш кылгандар деле. Булардын көбү окуган да эмес, ошон үчүн бүгүн анча-мынча жалакайланып атышы мүмкүн. Но негизинен элдин эркин эске алганда 82%. Мына президенттик башкаруу болсун дегенден кийин биз элдин талабын, элдин суроосун аткарышыбыз керек. Биз ошонго бизге жакпаса дагы президенттик башкарууга өткөндөн кийин референдум болуп. Биз ошону колдоп беришке милдеттүүбүз, эгерде ачыгын айткандачы. Эми кемчилдиктер болуп атат процедуралардан башка жерде, мисалы курултай боюнча, башка маселелер боюнча, кээ бир баягы мыйзам чыгаруу боюнча 7 субъекти пайда болуп калыптыр. Мурун парламент өкмөт эле болчу эле, анан 10 миңден ашкан эл добуш топточу эле да. Азыр эми 7 жак генеральный прокуратурага, сотко, президентке, өкмөткө баарына берип коюптур да. Ошондуктан бул жерден дагы талаш тартыштар көп болуп атат. Талаш тартыш боло берет, бирок ошол элдин мүдөөсүн биз аткарышыбыз керек. Оппозициялык маанайдагы кесиптештериңиздер айтып атпайбы? Эми биздин ушу кабыл алган укугубуз жок эле. Биринчиден автор эмеспиз. Бөрү башкалар президенттик аппараттан келген нерсени документти бизди баягы зордуктап эле автор кылып атат дегенди айтып атат да. Кийин бир канча жылдан кийин, бир канча мезгилден кийин ушул боюнча кылмыш ишин козгоп, бизди жоопко тартып койсо болот дегенди айтып атпайбы? Эми мен ойлойм, кол койгон адам ар бир өзү жооп бериш керек. Эгер кол койсо, ал башын көтөрүп айтыш керек да. Маселе бул жерде жана кол койгон депутаттар да болуп атат да. Алар мындай ачыгын айтпай атат. Мурун эмнеге кол койгон? Мен себеби ноябрда кол койбой койгом мен. Себеби мен аны көргөн да эмесмин, мен окуган да эмесмин да. Анан окуган нерсеге кол койгон болбойт деп, мен ошондо кол койбой койгом. Азыр дагы 80ге чыкпай калбады. Азыр дагы 2-3 буга чейин дагы кеткен депутаттар болду. Мен авторлуктан алып салыла деп айтып атпайбы? Азыр да чыкпай калбады. Эми мен оюмча кандай болот эми? Эгерде андай болсо, сиз айткандай, бул өтө коркунучтуу нерсе, бул процедура бузулбаш керек. Менин оюм боюнча буга төрага алып баруучу керт башы менен жооп берет. Эгер 80ден кем болсо, ал мындай сөздү айтпаш керек. Эгерде ал жерде отуруп айтып аткандан кийин ал киши жооп берет. Биз мындай канча количествого биз жооп бербейбиз. Ал киши өзү жооп берет. Бизде мыйзам боюнча ошол алып баруучу кол койгон кагаздардын баарына жооп берет. Эгер процедура ал жерде сакталбаса, ал маселе пайда болушу мүмкүн эмес, точно болот ал. Дагы бир суроо да, соңку суроо болсун. Сиз эми жанагы айтпадыңызбы? Биздин жаңы баш мыйзамыбыз 116 беренден статьядан турат депчи. Ошонун бир жакшы статьясын мисалга келтирдиңиз да, 44-беренден айттыңыз. Анан сизге жакпаган, көп коомчулук сындап аткан кайсыл беренелер бар? Кайсыл жагын? Коомдо бизде мындай, коомдо өтө жөнөкөй адамдар конституция боюнча негизи президенттик башкарууга өттү деп ар бир статьясын, ар бир бөлүмүн окуп анализ кылганга убактысы да жок, алардын өзлөрүнүн жумуштары бар. Бирок бир топ оппозициялык маанайдагы, анан мурунтан жана политикага аралашып жүргөн адамдардын ар кимдин өзүнө ылайык претензиясы болсо, бирөөсү болсо курултайды колдоп атат. Мисалы мен курултайга колдобойм. Себеби бир эле орган болуш керек. Себебин айтайынбы? Эмне үчүн курултайды колдогондор өзүлөрү партия ачып, мына күздөгү жогорку кеңешке катышпайт. Эгер эл колдоп аткан болсо, добуш берсин, мыйзамдуу түрдө келип, мына жерге отуруп, ушул мыйзам чыгаруу бутагында отуруп иштесе болот да. Эмне үчүн? Эмне аларга бүгүн тоскоолдук кылып атат? Ушу курултайды кошумча киргизгенге. Мисалы менин оюмда. Мен оюмча алар эгер партия менен барса, түзүп барса, эл колдобойт. Алар может өзлөрүнүн мындай бир уч 30-50-80 адамдын кызыкчылыгын колдошу мүмкүн деген менде ой бар. Бул курултай органы бул жөн эле сунуш берүүчү орган болот деп атпайбы? Эми сунуш берүүчү орган эмне кылат? Башкасы жетпей атабы деген. Башкасы жетпей атабы. Мына азыр канча критика болуп атат, башка биздин коом ачык болуп калды. Эгер алар ошондой эле баягы элдин атынан биз элдин маселесин көтөрөбүз десе, мен айтып атам да, партия ачып өтүп келип отурсун да. Ким аларга мындай тоскоолдук кылып атат? Мен ошону түшүнбөй жатам да. Мен мисалы бул жагынан аларды колдобойм. Анан экинчисинде
дагы бир жери мына депутаттарды 10 күндөн кийин бир сессиянын ичинде чакыра турган кылып коюптур, чакыртып алат, мандатын жоготот 10 күн себепсиз катышпаса. Азыркыда 30 күн да. Ошон үчүн баягы претензия көп, жарымы да келбей атат, жарымдан көбү келбей. Эми азыр солдатка окшоп эртеңен 9-дан кечке ошол жерде болот. Бул жакшы, себеби айлык алып, эли деген иштегенден кийин бул жерде тартип менен келиш керек. Процедура иштейт деп ойлойсузбу? 10 күн иштейт. Жок, себеби буга чейин жана 30 күндө деген нерсе иштеген жок да. Жылдап келбей койгондор жүрдү. 10 күндө иштейт. Иштейби? Иштейт. Канчалык деңгээлде ишенсе болот? Менин оюмча 99% ишенсе болот, себеби бизде азыр чип менен болуп калат. Кийинкиде баягы ар бир өзүн регистрация кылганда өзүнүн бармагы менен кылабыз деп атышат. Ал киши келбесе, аны эч ким регистрация кыла албайт. Маселе ошондо болуп атат да. Мына 10 күн өзүң жок болдуң, башка жанындагы регистрация кыла албайт. Ал 10 күндө капканга түшөт. Эгер себепсиз келбесе, ооруп албаса, командировкада болбосо келиш керек. Азыр бизде 30, 40, 50ден ашык депутат көбүнчө катышпай атат да.